Белгилүү куудул жана алып баруучу Гүлжайна Атаканова 3 жашар кызым «Апа, бөлөбөчү» деп суранса, болбой бешке бөлөп, манты сатканы базарга кетчүмүн. Гүлжайна Атаканованы сахнада жаркылдап күлүп, тарсылдап сүйлөгөн тамашакөй адам катары билебиз. Бирок жашоодо ал кандай адам экенин, кандай кыйынчылыкты башынан кечиргенин көпчүлүгү билбесе керек. Күлкүнүн артында катылып жаткан чындык тууралуу маекти Супер Инфо Чекит KGден жаңы санынан окуй аласыз. Маалымат булагы: Супер Чекит KG. Белгилүү ырчы Анжелика өзүнүн Инстаграм баракчасында мындай деген билдирүү калтырды: «Уйкуга убакыт коротпой жашасак, кандай болот эле деп ойлоп кетем кээде. Уктаганды жаман көрөм. Бүгүн таңды жакшы маанайда тостук. Гүлдөрдүн желекчелерине окшогон кар жаады. Жүзүмө тийип ээрип, жамгырчага айланып, мени өөп жатты. Сүйө билген инсанга гана сүйүү бар. Кошуласызбы?»